Урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Кечээ күнү Акылай эжекебиздин частный мектеп деп тартканбыз. Буюрса, бүгүн эми садиктер боюнча сөз кылмакчыбыз. Бул дагы ошол мектептен алыс эмес жерде жайгашкан, Перова менен Новогирееванын ортосунда жайгашкан садик. Бул садиктин жанында, ушул домдо дагы бир жанагы аутизм боюнча дагы садиги бар. Ал жакка да деле кайрылсаңыздар боло берет, школа боюнча деле кайрылсаңыздар боло берет. Ушу бүгүнкү видеодо деле ошол мектепти кичине бир аз, ал видеону көрбөгөндөр кичине маалымат болсун максатында кичине айта кетмекчибиз. Бул жерде 1 жаштан баштап ошол 7 жашка чейин, мектепке чейинки балдарды дагы окутуп, үйрөтүп, орусчаны үйрөтүп, көптөгөн нерселерди үйрөтүшөт экен. Баалары кандай, кандай графиктерде иштешет, условиялары кандай, ошол боюнча кайра эле ошол Акыл эже экөөбүз айтып бермекчибиз. Эжеке, амандашып алабыз, кенен тааныштырып кете беребиз ошондой эле кылып. Саламатсыңарбы, саламатсыңарбы, Кыргызбай Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, дагы эле кайра эле ата энелер, урматтуу Москвадагы кыргыз калкым вообще. Ооба, негизи ушул садик боюнча сурагандар негизи көп десеңизчи, кайсыл метрого жакын, каяктарда барыбыз деп сурагандар көп да. Москвада канча жерде точка бар эми, садигиңиз бар Москвада? Үчөө бар. Үчөө. Кайсы сторону болуп калат? Первого метродо, ошо корпус 6те бар, анан 8 ушул, анан метро Сходнинская бар, Туристская улицада. Анан школа бул жерде? Школа Полимернаяда бар, эмеде, Первода и Кузьминкиде. Кузьминкиде, жакшы экен. Жалпы жонунан бул жерде азыр канча бала жанагы кылдат, тарбияланып атат ушул жерде? Ар бир группада 15-16 баладан болот. Ясельный группа 15-16 и еще средний группа. Наркы корпус 6да 4 жаштан 7 жашка чейинки балдар кабыл алабыз. Аякта ошо подготовка к школе, программа, английский, баардыгы бар. Анан могу ушул эле менин соседний эшигибизде аутисттердин эме центри, тили чыкпай калган, ушул ЗПР балдар, ушундай диагноздуу балдар жакынкы эшибизде. Канча жаштан канча жашка чейин алынат ошол? Ал жерде без разницы. Без разницы. Дошкольного возраста даже. Жакшы экен. Невролог, психолог, дефектолог, баардык специалисттер бар ошол жерде, келип кайрылса болот бирок. Ар бир баланын өзүнчө отдельный шкафтары, аты жөнү жазылган, бөбөктөргө ылайыкташтырып коюлуптур. Шарлар дегендей, игрушкалар, келгенде ыйласа, игрушканы бере койгону дегендей. Столдорду көрүп атасыздар, баардыгы жаш балдар үчүн, сүрөттөр, башкалар, чиймелер. Кенен тааныштырып көргөзө беребиз, эже. Жүрүңүздөр. Жакшы экен. Чоң экен мындай. Жүгүрүп жүрүп ойногонго, башкага условиялар жакшы экен, яркий. Так, жүргөй, группага кирип тааныштырып кетели. Сабак болуп атабы бул жакта? Дети играют. Здрасте. Мына, мына, мына булар игрушка ойноп атыптыр азыр. Эми оюнчук жетиштүү экен, трактору, башкасы баардыгы. Көнүп калыптыр, эже, бул жаш балдар. Ыйлабайт, көнүп калышат. Мына ушул жерде жатат экен. Муну баягыларды билебиз, бериге мындай тартылат. Биякта дагы бир эмебиз бар, дагы бир комната. Уктоо бөлмөсү экен мындай айтканда. Биякта да уктоо бөлмөсү. Бул совсем маленькийлер, годиктер, годик, полторалар ушул жакта. Оюнчуктун түрү бар экен бирок, эже. Оюнчук алып берем деген көңүлдүү адамдар болсо, ага деле, ооба, алып берсеңер болот. Өзүм эле кошуп койдум мунучу. Телевизорлору бар экен. Вообще телефон бербейт экенсиңер да мындай, эже, ыйласа дагы? Жок. Жакшы. Еще телефон родительдерди деле бербешин каалайт элек да. Бияк столовый. Игрушканын түрү, мына, көрүңүздөр, байкаңыздар. Пособия детские там для Полный занятий. бар могу жерлерде, туугандар, баардыгы ошол балдар үчүн. Бул жагы? Столовый. Охо, столовойдон келтирипсиздер бирок. Мына караңыздарчы, детский кресло дагы бар. Баса элек болот 1 жаштагы балдар, эже? Баса элек. Өрмөлөп калган болот да эми. Ооба. Ошолорго как раз детский кресло. Негизи мына бала менен иштеш өтө өтө кыйын да, чындыгындачы, бир өтө кыйнап коет да. Чоң Мына ошончо жоопкерчилик. бала менен вообще кыйын. Мына бул жакта эми бир байкаңыздар, эми баардыгы жаш балдар үчүн. Мына тарелка марелкасы полный, стол стулдары полный, байкаңыздар. Эми молодец, ташбакандан коюп коюптур бул жерге, балдар алаксысын максатта. Караңыздар, мындай эле көрүп ат коюп алгандыр жаш балдар. Полный условия бар экен. Анан уборный деле жакшы экен. Уборный, да. Унитаздар деле, мына баардыгы ошол жаш балдар үчүн. Горшоктор могу жерде турат. Полный жанагылар бар экен. Ар бир баланын өзүнүн гигиенический полотенца, постельное белье, все по санпину. У всех отдельный свои. Нормага жооп берет полный. Даже горшоктор у всех отдельный, да. Бул жакты көргөзөбүзбү, кандай кылабыз? Кесектал болот. Старшая группа. Булар күнүгө канча маал укташат, эже? Так, встаем. Эхе, кандайсыңар? Уже укташат саат 12. Кандайсыңар? Ким түшүнөт мени? Кана, учурашабыз. Салам, салам, кана, салам, салам. Салам, салам. Кандайсыңар? Эхе, дай руку. Руку дай. Кеш, свет жандырып коюң. Дай руку. Руку дай, руку. Кандай, кандай? Салам, салам. Кандайсыңар? Руку дай, руку. Привет. Как дела? Тебе 4 лет. Тебе тоже. 5. Тебе 4. Тебе тоже 5. Охо, молодец, молодец. Что учили? Английский. Английский? Да. Охо, русский учили? Да. Үйрөттү, полный үйрөттү? А? Да. А, молодец, молодец. Эй, полный бар экен, эже, орус балдар деле экен. Многонациональный. Э, молодец, э, молодец. Көрүп атабыз, э. Этой красотой. Тебе как зовут? Алин. Алина. Тебя как? Сиина. Тебе? Анна Романовна Чекман. Охо, тебе как? Матвей. Ага. Тебе как зовут? Мива. Тебе как зовут? Мухаммад. Э, молодец. Молодец. А это зовут Муха. Тебе как зовут? Тебе как зовут? Как зовут тебя? А? Ой, биздин ойноюн деп атат. Да, пока. Им же интересно. Сүрөткө тартып, башка кылып, кыскасы, жыргап ойноп атыптыр булар. Молодец. Бир маал уктайт дедиңиз, а? Канча маал тамак берилет, эже? Беш маал тамак. Давай закроем, а? Свет жандырып ал. Эртең менен завтрак, потом второй завтрак, полдник, ужин, обед. Беш маал тамак. Кандай графиктер, кандай? Канчадан канчага чейин бул жерде болот балдар? Балдар эртең мененки 7ден баштап кечки саат 8ге чейин, 13 саат иштейбиз. 13 саат, а? 5-2. Выходнойлор барбы? Выходной суббота, воскресенье. Суббота, воскресенье. И праздники. Мына эгер вообще выходной жок иштейм дегендергечи, мындай? Анда отдельный оплата менен группа выходной дня иштейт. Андай деле возможность бар экен, а? Бар. Жакшы. Калтырса болот. Ночко деле карап калтыргандар бар. Көп возможность болот, билесиз го, 12 саат иштейт, башка болот. Жакшы экен. Оплаталары кандай, кандай документтер керек, эже? Бул жерде регистрация? Жок, регистрация кереги жок. Биз частный болгон үчүн бизге просто справка от педиатра, если там прям возможность болсо, анан ата энесинин копия паспорта керек болот, именно ребенку свидетельство о рождении, чтобы для заключения договора, ошолор керек. Же атасы же апасы бирөө эле болсочу, боло береби анда деле берсе? Болот, ооба. Возможность бар. Бар, бирок единственное, кечинде ким алып кетет, ошол адам паспортунун немеси болуш керек да бизде, доверительное лицо. Жакшы экен. Күндө жетишкендиктерин жанагы кылып берсеңер керек, кечирээк апасыга, үйдөгүлөр көргөзгөнгө деген. Занятиядан кийин алып кетишет эмелерин. Сүрөт тартканынан башкасын, а? Алып кетишет с собой. Просто бизде биякта воспитательдер аябай күчтүү воспитательдер турат да, с опытом, опыттары менен, анан диплом менен высший. Канча тарбиялаганга эжекейлер бар эми ошол бул жерде? Ар бир группада бирден нянька, бирден воспитатель турат. Анан бизде деген еще неделя два раза гимнастика бар, английский бар каждый день. 4 жаштарга обязательно каждый день английский. И тиги корпуста деле каждый день английский бар. Ошо айына 27 миңден башталат ценасы, ошонун ичине баары кирет. Полный кирет. Питаниясы, английский занятия, анан подготовка к школе, бүт баары ошонун ичинде кирет. Жакшы. Анан жанагы бул жерде полный эле маалыматты айтып окшойт. Анан наркы мектеп боюнчадан айтып коелук. Мына сентябрда негизи аябай көп мектепке кире албай калды, өтө көп документти требовать этип туруп калды, язык деп, тилди өтө көп требовать этип туруп калды ачыгы. Муну деле ошол октябрда эжекелерибиз ушул частный школа ачып, аябай көп кыргыздын балдары окуп атыптыр. Ал жакта деле чындап көрүп сүйүндүк. Ал жерден ошол мектепке кире турган даражага болгондо, ошол эле жерден сразу өзүнүн үйүнүн жака көчүрүп алгандар деле бир 15-20сы көчүрүп окуп атыптыр. Анан могу жерде экинчи классты окуп келип, Кыргызстанда үчүнчү класс, эми мына окуу жок болду, эч жака албай койду, айла жок, эми ушул жерде жүрөт. Аны деле мына 3 ай каникул бою окутуп, ошол Төртүнчү класска көчүргөнгө аракет кылабыз. Ооба, ошол бир классты 3 айда полный маалымат берип туруп эле, документини полный даярдап беришет экен. Кыскасы, полный возможность бар экен, онлайн сабактары, башкасы полный бар. Репетиторский, да. Байланышыңыздар, туугандар. Аутизм боюнча дагы кайрылыңыздар, окуу боюнча, мына садиктер боюнча колдон келишинче жардам берип, колдон келишинче көмөгүн көргөзөт. Окуп чыккандар, мектептерде окуп аткандар бар экен, буюрса, жетишкендиктери көп экен. Эжекебизге ийгилик каалайбыз. Детский площадка, ушул домдун алдындагы жанагы оюн зоокторго чыгып ойноп атыптыр, сопровождение аябай катуу контролдо болот дейт. Ошол ишиңиздерге ийгилик. Бул жерде балдарына берип аткан ата энелер кандай тарбия берип атат, кандай болуп атат, ошолор боюнча жазып кетиңиздер. Жакшылык күнү жолугалык. Бул керектүү видео болду деп ойлоймун, андыктан группалар менен, Москванын контакттары менен, статустары менен бөлүшүп коюшуңуздарды өтүнүп кетет элек. Ошол ишиңизге ийгилик, эже, дагы бир жолу. Рахмат. Ооба, номерлерин коюп койдук, көрүшкөнчө. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.